Кыргызстандын Түштүк Кореядагы элчиси Кылычбек Султандын социалдык тармактагы жеке баракчасына жарыялаган билдирүүсү кызуу талаш тартышка жем таштады. Ал бир нече күн мурда чет өлкөдө аэропорттон ар түрдүү адамдарды тосуп алуу элчиликтин иши эмес экенин жазып чыккан. Көрсө тышкы иштер министрлигинин кызматкерлери Түштүк Кореядагы дипломатиялык өкүлчүлүккө расмий кат жолдоп, анда офицерлерди тосуп алуу тапшырмасын бериптир. Кылычбек Султан массалык маалымат каражаттарына берген интервьюсунда мындай тапшырмалар биринчи ирет болуп жатпаганын айткан. Келгендердин баарын тосуп алуу элчиликтин милдети эмес. Түштүк Кореяда биздин 5000 жакын жараныбыз жашайт. Анда баарына тең караш керек да. Расмий делегация келсе, биз алардын ишин көзөмөлдөп турушубуз керек болсо, биз муну өз милдетибиз катары кабыл алабыз. Бул жерде сөз болуп жаткан адам окууга келаткан экен. Ошону тосуп алыш керек дегенде, мен мыйзамсыздык деп эсептейм. Аэропортко чейинки аралык 100 км болот. Болжолум боюнча 1,5 сааттык жол. Учуп келген адамды тосуп алууга эртерээк барыш керек. Ошентип жарым күн 1-2 кызматкер ошол жакта жүрүш керек болот. Элчиликтин мамлекеттин акчасы ашып ташып атса, эгерде ушул үчүн гана элчиликте кармап отурса, анда ошол акчаны аз камсыз болгондорго берсин. Ал эми тышкы иштер министрлигинин өкүлдөрү элчи Кылычбек Султан мындай кадамы менен ката кетирди дешет. Алар Түштүк Кореяга расмий иш-чарага бараткан аскер адамдар болчу. Аны биздин департаменттин директору Кыргызстандан ушундай адамдар баратат. Колдон келсе көмөк көрсөткүлө деп кат жазган. Азыр биз ар кандай учурларды карап жатабыз. Ал ката кетирип койду. Ал элчи болуп иштеп жаткандан кийин биздин мамлекеттик кызмат боюнча мыйзамга толугу менен баш ийетти. Анда мамлекеттик кызматкер эмнени жасай алары, эмнени жасоого болбосу жазылган. Эмне үчүн ал биздин ички департаменттин директору кол койгон документти ачыкка чыгарат? Кылычбек Султановтун билдирүүсүнүн айланасындагы бул окуя жалпы эле чет өлкөдө иш алып барып жаткан өкүлчүлүктөрдүн ишмердүүлүгү боюнча кеп козголушуна себеп болду. Кыргызстандын 116 мамлекет менен дипломатиялык байланышы бар. Андан тышкары 71 эл аралык уюм менен кызматташат. Чет өлкөлөрдө 30 дипломатиялык өкүлчүлүк, 8 консулдук бөлүмдөр иш алып барат. Депутаттардын айтымында аларга жыл сайын бюджеттен 1,3 млрд сом бөлүнөт экен. Бирок мындай ири каражатты сарптап жаткан элчиликтер негизги милдетин унутуп, туристтик агенттик катары барган адамдарды тосуп алуу менен чектелип жатканы айтылып келет. Мындан улам депутаттар элчилердин парламентте отчет берүүсүн талап кылып чыккан. Парламентте да айттык, ошол элчиликтердин мен өткөндө комитеттин төрагасында сурандым, ошолордун отчетун уксак. Эмне жумуш кылып атат? Эмне пландары бар? Жумушу жок болсо анда ошол иштеп аткан элчиликтер үлгү катары ошолорго айтып берсин мондай иш пландарын жүргүзсүн депчи. А биздин өкүлчүлүктөр мен ойлоп атам, ошол өзү айлык маяна алып отурганга анан ошол бизден барган ошол чиновниктерди тосуп узатып койгондо эле милдет катары көрөт деп мен ошондой сезим болуп атат да. Негизги милдети биздин мамлекетке муктаж болуп турат, ошо инвестиция тартуу. Элчиликтердин милдети чет өлкөдө жашаган Кыргызстандын жарандарынын укугун коргоп, аларга юридикалык жардам көрсөткөндөн тышкары өлкөнүн тышкы саясатын жүргүзүүгө көмөктөшүү. Бирок соңку жылдары биздин элчиликтер тууралуу кандайдыр бир чыр чатак чыкканда гана угуп калабыз. Алсак учурунда Пакистандагы элчиликтин кызматкерлери пара талап кылганы, Бээжиндеги дипломатиялык өкүлчүлүктөгүлөрдүн кытайлык ишкерлердин акчасын алдап алганы тууралуу маалыматтар интернет булактарына жарыяланып келген. Тажикстандан да нааразылык нотасы түшкөнү боюнча маалымат бар. 2008 жылы Манас Аба Майданынан Лондонго багытталган контрабандалык тамекини дипломатиялык жүк деп катталган фактынын бети ачылган. 2012 жылы болсо Польшанын Белосток шаарында контрабанда жолу менен тамеки ташып баратып кыргызстандык 2 дипломат кармалган. Ал эми 2013 жылы Москвадагы элчиликте иштеп жаткан вице-консулубуз жол кайгуул полициясына кармалганы тууралуу маалымат желдей тараган. Өзүңөр билесиңер, элчиликтин ишин кээде жетекчилер барганда кичине угуп калабыз. Ара чыр чатак болсо, же дипломат мас болду, же болсо авария болду, же болсо ушундай тышкы иштер министринин ишинде бир кыйынчылыктар жаратты, жанагындай болбогон нерселерди ошон үчүн кайрадан иштеп, кайрадан карап чыгыш керек. Кылычбек Султановтун айланасындагы кырдаал боюнча комиссия түзүп иликтеш керек деген талаптар айтылууда. Бирок анда натыйжалуу жыйынтык чыгарына көбү ишенбейт. Себеби буга чейин түзүлгөн бир катар комиссиялар айтылып өткөн чуулгандуу окуялар далилденген жок деген тыянак чыгарып тим болушкан. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.